Урматтуу биздин келечектеги Кыргызстаныбыздын президенти, жакын арада биз сизди президент катары шайлап алабыз. Ошол күндөн тартып, буюрса, өзүңүздүн мөөнөтүңүздү таза, чын жүрөктөн иштеп, жаныңызда, командаңызда мыкты, профессионалдуу, уурдабаган адистер болот деп кыргызстандыктар сиздерге ишенет. Урматтуу президент, айтылган убадалардын баардыгы, буюрса, көчөдө, плакаттарда, баннерлерде кала бербей, ишке ашат деген жакшы бир үмүтүбүз бар. Сиз журт башчысыз, сиз биздин лидерсиз. Ошондуктан жакшы, буюрса, кыргыз элибиз үчүн, кыргызстандыктар үчүн жакшы шарттарды түзүп берсеңиздер, балким, кээ бир мекендештерибиз чет мамлекетке кетпей, биздин Кыргызстаныбыздан ичинде гана иштеп, өзүбүзгө өзүбүз пайда алып келе турган убакыт да келип калды. Урматтуу президент, таза иштеп бериңиз, чын жүрөктөн иштеп бериңиз. Келечекте эгерде ар бир кыргызстандын үй бүлөсү курсагы ток, иши бар, жумушу бар, айлыгы бар болсо, биздин президент эч качан ачка калбайт. Биз сизди дагы ар кайсы мөөнөттө колдоого даярбыз, биз сиз менен болобуз. Сиз бир гана биз үчүн мыкты лидер, таза лидер, татыктуу лидер болуп бериңиз. Урматтуу президент, биз сизге ишенебиз, сизге бир гана ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуз! Алга, Кыргызстан! Алга, кыргызымдын журт башы! Алга, президентибиз! Чоң рахмат.